Той бергенде келиндер менен балдарына сөз кезеги келип калып, ушундай чыгып алышып, баягы четинен мактап башташат экен да. Анан улуу келин чыгат экен, ушундай үч келин экен да. Улуусу чыгып: «Ата, 75 жаш деген сизге ерунда, ата, 85ке чыгыңыз», — десе, атасы ордунан кол чаап чаап коет дейт. Анан кийинки келин чыгып: «Ата, 85 жаш сиз үчүн аз, ата, сиз деген 95, 100гө чыгыңыз», — десе, чал ордунан туруп кол чаап коет: «Рахмат, рахмат», — депчи. Анан үчүнчү келин чыгат экен да: «Ата, сиз 120га чыгыңыз», — десе, чал менен келип туруп алып кол чаап атса, кичүүгө коет дейт: «Э, ты что, кылмачы, али келип көрбөйбү өзүнөн укпагандан кийин», — деп. Азыр мындай биздин Назира келинибиз алып келди, айтып берсе керек. Назира келин мындай да, кыргызда жакшы макал бар: «Аялы жакшы кан болот, баласы жакшы кай болот», — дейт. Мынакей, бүгүн балдардын, келиндердин муктулугуна, мынакей, ушундай бир чоң тойго жетишкендик менен эң сонун ушунча элди чогултуп, башын бириктирип, бир дасторкондон чай берип, мынакей, турмуштун арабасына кошулган кош өгүз турмуштун арабасын тең тартып, тең карып, ачуу таттуусун бир тартып, ысык сууна бир чыдаган, ыз кешиктүү, айбөлдүү ардамыздуу, улуу, урматтуу биздин Баратбай менен Кенже.